Достор, мына Бишкекте машина мингендер, таксилер бардыгы нервный да. Мына автобус мингендер бардыгы нервный, сигналды басат, каш, жол бербе. Бардыгы нервный болуп калган да. Бунун эмнеге мындай болуп калган десе, былтыр мен Арча Бешикте 4 комнаталуу квартира алдым эле да. Анан кийин Лалафодон бир шерик издеп, бир атын айтпай эле коеюн. Бирге жашайлы квартира алдым деп мен биринчи айды бесплатный сүйлөшүп, экинчи айда акчасын берип квартираны алып. Ошо баланын 3 баласы бар экен да. Менде да 3 бала, анда да 3 бала. Бир ай бесплатный жашады. Экинчи айга келгенде толук жашап туруп, кандайдыр бир себептер менен хозяин менен кичине келишпей калдык да. Светти вовремя төлөп атканбыз, анан ичинде бир эки ала турган буюмдар бар эле, мен ала албай калып, ошонун аркасынан кийин чыга турган болдук да квартирадан. Мына жанагы 3 баласы бар. Бир тууган мусулман бала. Ошентип 2 ай, 1 ай бесплатный жашап, 1 ай акчаны бербей койду да. Чалсам да албайчы. Бишкекте мындай бирөөгө жакшылык кылсаң, ошол нерсени кээ бир адамдар сезишпейт экен да. Анан ошонун себебинен бардыгы капризный, бардыгы нервный. Ошондой болбош үчүн ар бир кадамды Аллах үчүн кылып кое бериш керек экен. Бирөөгө жакшылык кылсаң дагы Аллах үчүн кылыш керек экен да. Анан мен мисалы ошону азыр сезип атпаймынбы? Ошону жакшылык кылганда как будто бир нерсени өзүм үмүт кылгандай кылып жакшылык кылган экенмин да. Вот в чем дело, достор. Кимге жакшылык кылсаң дагы Алланын ыраазычылыгы үчүн кылыш керек экен. Бирөөнүн үмүт кылып, бирөөгө жакшылык кылсаң мага да жакшылык кылат деп үмүт кылбаш керек экен. Вообще эч кимден, бир гана Алладан үмүт кылышыбыз керек экен. Бардыгы нервный да. Ошого Алек. А? Билбейт мен дагы точно. Ошого достор, ар бир кадамыбызды Аллах үчүн кылсак, нервный болсок дагы, болбосок дагы эч нерсе өзгөрбөйт. Ошого бири-бирибизге сый урматта бололу достор. Айрыкча мана Бишкектеги такси минген, машинада жүргөн бир туугандарым, бири-бирибизге сый урматта жүрөлү. Бир гана сый урмат калат, ортодо башка эч нерсе калбайт да. Сый урмат менен көп мамилени узартса болот экен да. Канчалаган достор бар, до сих пор бири-бириге баягындагы капа болуп жүрүшөт да, кек сактапчы. Ушул жерден пайдаланып өзүмдүн досторумдан дагы, классташтарымдан дагы кимдерди капа кылсам кечирим сурайм. Бардыгыңыздарды жакшы көрөм. Бир гана Алладан үмүт кылайлы. Ассаламу алейкум.